Жүндөн жасалган кийиз буюмдардан тартып, ар кандай улуттук суусундуктун түрлөрү, эт, ошондой эле Кыргызстандын ири компаниялары чыгарган азык-түлүктөрдүн баардыгы тең бизнес форумга коюлган. Бул жерде алар венгер компанияларынын кызыгуусун жаратууда, жалпысынан бизнес форумга 30'dan aşık Kırgızstan'dan kampanyası katışkan, alemi Vengriya taraftan 70'ten aşık kampanyanın ökülü gelgen. Бизнес форумга президент Садыр Жапаров катышты. Өлкө башчы Венгрия менен соода-саттык солгон экенин белгилеп, ага дем берүү зарылдыгына токтолду. Товар айлантууну жакшыртууга бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Буга эки өлкөнүн ишкер чөйрөсү көмөк көрсөтө алат. Кыргызстан менен Венгриянын ортосундагы соода экономикалык кызматташтыктын мүмкүнчүлүктөрү толук колдонула элек деген ой келбей койбойт. Мисалы, эки өлкөнүн соода алмашуусу боюнча айтып кетсем, 2022 жылдын 11 айында өлкөлөрүбүздүн ортосундагы товар жүгүртүүнүн көлөмү болгону ушу 7.6 миллион долларга соода сатып кылыптырбыз. Демек, соода экономикалык жана өндүрүштүк инвестициялык кызматташтыкты өнүктүрүүгө жаңы импульс берүү маанилүү. Бул багытта жакынкы жана алыскы рынокторго органикалык продукциянын экспортун илгерилетүүгө биздин колубузда бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Президент туризм, энергетика, агроөнөржай комплекси жаатында долбоорлорду ишке ашырууга мажар компанияларын чакырды. Эки өлкө соода, инвестиция багытында экономикалык карым-катышты тереңдетүүсү зарыл. Биргелешкен долбоорлорду жүзөгө ашырууга Венгер-Кыргыз өнүктүрүү фонду көмөк көрсөтөт. Биздин фондко 30'dan ашуун долбоорлор келип түштү, баягы арыздар. Алардын баары тыкыр каралып, иликтенип, бүгүнкү күндө ошонун 5 долбоору биздин фонд тарабынан жактырылып, жалпы көлөмү 4 миллион доллардан ашык долбоорлор каралды, бекитилди. Айыл чарбасы тармагында, чакан энергетика тармагында, ошондой эле туризмди өнүктүрүү багытында көп-көп долбоорлор келип атат. Буюрса алардын баары каралат. И кредиттик каражаттар менен камсыз болот, жеңилдетилген түрдө. Мажар Кыргыз өнүктүрүү фондунун ишмердүүлүгү экономикалык кызматташтыкты бекемдөөгө түрткү берет. Анын уставдык капиталы 16 миллион долларды түзөт, алдыда 50 миллион долларга чейин көбөйтүлөт. Ал эми соода сатыктын көрсөткүчүнө жаңы түзүлгөн келишимдер оң таасирин тийгизмекчи. Бизнес форумда дээрлик 50 миллион долларга чукул суммага келишим түзүлдү. Биздин биякта продукциялар Венгриянын рыногуна жана Венгриядан тышкары, президент айтып кеткендей, Венгрияны бизге терезе катары колдонуп же эшик катары колдонуп Евросоюзга киренге бир мүмкүнчүлүктөр ачылды. Венгриядан ала турган бизде көп нерсе бар. Эң биринчиден ишти кайра иштетүү секторунда булар аябай катуу бутуна турушкан. Экинчиден албетте бул гидроэлектроэнергетикада жана машиностроениеде, анткени азыр Венгрия бүгүнкү күнү Mercedes, Audi, BMW окшогон чоң компаниялардын өзүнүн детальдарын бияктан өздөрү локализовывать этип чыгарып башташты. Келишимдердин бири Кыргызстандан Мажарстанга эт экспорттоо. Бул иш менен Эмил Мамбетколов алектенмекчи. Ал 2019 жылдан бери сырткы рынокко эт чыгарат. Анын даамы чет элдиктерди тамшандырганын белгилейт. Эми Венгрияга сатууга жол ачылды. Биз мына бүгүнкү күнү булар менен уже контрактка кол койдук. Ушундай болгон стейктерден жумасына 20 тоннадан алабыз деп кол коюштук. Кайым буюрса, бир айдын ичинде уже бул жакка поставкаларды баштайбыз, жеткизип баштайбыз. Мажар ишкерлери дагы Кыргызстан менен соода сатыкты илгерилетүүгө ынтызар. Айыл чарба, энергетика, кайра иштетүү боюнча сүйлөшүүлөрдү өткөрүштү. Бизнес форум кыргыз мажар ишкерлерин бир аянтка чогултуп, өнөктөш табууга, ишкерлердин байланышын чыңдоого өбөлгө түзүп берди. Жазгүл Сейдахматова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Венгрия, Будапешт шаары.